көпчүлүк учурда денебиздин кайсы бир бөлүгүнүн же кайсы бир ич органыбыздын ооруп атканын сезбей ай жылдарды өткөрүп жүрө беребиз. Ушул катары бүйрөктөрүбүздүн дагы ооруп калышы мүмкүн экендиги эч эсибизге келбейт. Эгер сиз бүйрөңүз ооруп калганын билгиңиз келсе, албетте мунун жакшыраак аргасы дарыгерге кайрылуу жана ал айткан анализдерди тапшыруу аркылуу аныктоо. Бирок андан дагы жеңилирээк жолу бар. Үй шартында деп айтып койсок болот, же болбосо өз алдыңызча аныктап алуу мүмкүнчүлүгү деп. Мен буга эки ыкманы сунуштайм. Ошол аркылуу сиз бөйрөңүздүн ооруп жатканын же болбосо жакшы эле иштеп аткандыгын билсеңиз болот. Бул сизге толук маалымат бербесе дагы үстүртөдөн аныктап алууга жардам берет. Сиз эки нерсеге көңүл бурушуңуз керек болот ага ылайык. Бул биринчиси сидеңизге жана экинчиси таманыңызга. Сидеңизге дегенибиз сидеңиздин түсүнө карайсыз. Эгер ал бир аз тунук эмес жана саргычыраак боло турган болсо, демек сиздин бөйрөңүз нормада эле иштеп жатышы мүмкүн. Ал эми эгерде сидеңиздин түсү туп-тунук суудай боло турган болсо жана бул абал узакка чейин созула берсе, демек сиздин бөйрөңүздө кандайдыр бир көйгөй бар. Анткени жакшы иштебей жаткан бөйрөктөн чыккан сийдик тунук болуп калат. Эгер бир күн же эки күн болсо бул эчтеке эмес. Ал эми узак убакытка чейин ушундай боло берсе, демек сиздин бөйрөңүз жакшы иштебей жатат. Бөйрөңүз ооруп жатканын аныктоонун дагы бир аргасы бул сиздин таманыңыз эртеден кечке муздак боюнча жүрсө, демек мында дагы сиздин бөйрөңүз ооруп жатат деп күмөн санасаңыз болот. Демек ушул эки нерсе аркылуу аныктап алсак болот. Албетте бул 100% тактыкты бербесе дагы жакшы эле сизге маалымат берет деп айтсам туура эле болот. Албетте буну текшерип көрүңүз жана ага ылайык бөйрөңүздү өз алдыңызча дарылап алышыңыздын да аргасы бар экендигин сизге сүйүнчүлөгүм келет. Ошон менен эле бирге бөйрөңүздү гана эмес, бөйрөккө чейин бөйрөктөн кийинки сийдик бөлүп чыгаруу органдарынын ошол эле табарсык, андан кийин эркектерде болуп калган простата безинин шамалдашы, аялдарда дагы ошол табарсыгынын шамалдашы, ичиндеги аялдарга тиешелүү ички ошол репродуктивдүү деп коебуз, ошол органдарындагы айрым оорулардан дагы арылып алуу мүмкүнчүлүгү бар экендигин сүйүнчүлөгүм келет. Демек сиздин биринчи кыла турган ишиңиз ушул видеону көрүп бүткөндөн кийин биринчи эле ошол ажатка барыңыз келгенде барып аныктап көрүү, бир эле жолу байкап коюу эмес, бир нече жолу байкап көрүү жана таманыңыздын күнүзү жылуу же муздак жүргөндүгүн эстөө. Ушул эки нерсени салыштырып туруп эгер ооруп же оорубай аткандыгын аныктасак болот. Эгер сизде мен сунуштай турган азыр ыкма, эгер сиздин бөйрөңүз ооруп аткан болсо дагы албетте анын айыгып кетишине жардам берет. Бирок эгер сиздин бөйрөңүз оорубай аткан болсо деле анын ооруп калуу мүмкүнчүлүгүнүн алдын алат деп айтсам болот. Демек эмне кылуу керек? Бөйрөктү айыктыруу үчүн аны жылуулоо керек. Өзүңүз жакшы билесиз, дененин табы 36 градус, бирок ал бардык органдарда же болбосо бардык дене бөлүгүндө бирдей эмес. Айрым жеринде муздагыраак, айрым жеринде жылуураак болот. Ошол жылуулук биздин бооруубуздан бөлүнүп чыгып дагы денебизге таркайт. Биринчи эле ал меридиан деп айтабыз. Меридиан аркылуу төмөнгө карап кетет, өйдөгө карап кетет. Төмөнгө карап кеткен жылуулук биринчи биздин таманыбызга барат дагы алды жак менен кетип, андан кийин арка жагы менен таман буттун арка жагы менен өйдөгө көтөрүлүп бөйрөккө чейин келет. Демек жылуулукту бөйрөгүбүз боордон түздөн түз ала албайт, ал бут аркылуу алат. Ошондо эгер биздин бутубуз жылыбай турган болсо, жылуулук бөйрөккө дагы жетпей калат дагы,
анын ар кандай ооруларга чалдыгып калуу мүмкүнчүлүгү көбөйөт. Ошол катары өрөктөн кийинки ошол сидик бөлүп чыгаруу органдарынын оорулары дагы козголот жана азапталабыз. Ошондуктан биздин кыла турган негизги нерсе буттарыбызды жылуулоо болуп эсептелет. Эгер бутубузду жылуулай турган болсок, өтө көп көйгөйлөрдөн өдөдө санап өткөн ошол эле аялдардын фибромиома деген жаман оорулардан дагы арылып алуу мүмкүнчүлүгү бар экендигин айткым келет. Албетте өтө жөнөкөй деп айтышыңыз мүмкүн, анткени бутту жылуулоодон оңой болушу мүмкүнбү? Туура эле ойлопсуз, мындан оңой нерсе жоктой көрүнөт бир караганда, бирок аны канчалык жылуулоо керек жана кандай шартта жылуулоо керек, ушунда жатат бардык маселе. Бутту турган абалда же болбосо басып жүргөн абалда жылуулоо мүмкүн эмес. Отурган абалда дагы болбойт. Отурсак дагы бут түз горизонтал абалда жайгашыш керек таманга чейин, же болбосо жатыш керек. Жаткан абалда жакшыраак болот. Эгер сиз кечинде жаткан убакта бутуңузду жылуулап жата турган болсоңуз, эрте мененге чейин ошол сийдик бөлүп чыгаруу органдарындагы ар кандай ооруну козгоочу таасирлер бир кыйла жоюлат. Жана бул нерсени кайра кайра аткара турган болсоңуз, сизде бөйрөңүзгө байланыштуу эч кандай маселе калбайт деп ишендирип кетким келет. Эми сизге ошол бутту канчалык деңгээлде жылуулоо керек экендигин айтып өтөйүн. Бутту таманда эмес, ошол кызыл ашыктан жогору балтырларды жана тизе, андан өйдө сандарды дагы жылуулоо керек. Бирок аны жөн эле жылуу кылып коюу эмес, бул жетишсиз болуп калат. Өзүнүн жакшы таасирин бериш үчүн аны терлегенге чейин жеткириш керек. Ошондо гана ал өйдөгө жылуулукту айдап чыгат дагы бөйрөк жана ошол эле андан кийинки органдардын арасындагы ар кандай оору козгоочу таасирлердин жоголушуна түрткү берет. Эгер сиз ушул нерсени чындап аткара алсаңыз, сиз үчүн бул өтө чоң жеңиш болуп эсептелет жана дарыгерге дагы кайрылышыңызга эч кандай себеп болбойт. Кайрылсаңыз деле анализдериңиз абдан жакшы чыгат. Эмесе сизге ийгилик каалайм. Бул нерсени албетте аткарып көрүңүз. Эч кандай сизден кандайдыр бир нерсе сатып алышка дагы туура келбейт, кандайдыр бир ашыкча күч дагы келбейт. Болгону бутуңузду жылуулайсыз. Ал үчүн балким өзүңүздүн чыгармачылыгыңызды иштетип жылуулоонун өзүңүзчө бир аргасын табасыз. Анткени чындыгында мен өзүм дагы бул маалыматты билгенден кийин бутумду жылуулайм деп калдым, бирок кантип жылуулашты азырча өзүм дагы биле элекмин.